Партиясынын лидери Адахан Кимсанбаевич Мадумаров келе жатыр. Рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу агалар, аталар, апалар, эжелер. Мен үчүн ушул жер тарыхый жер. Туп-туура мындан 3 жыл баштакы жер. Мен ошол эле курткамды азыр дагы кийип алып ушул жерге чыксам, дагы 17-жылы демексиңер. Мына жерден чыгып келатсам, кээ бир баягы элечекти аттырып, элечек кийгизип койгон эжекелерим мени жаман жаман көрүп сүйлөдү эле. Кайда ошол эжекелерим, бүгүн көргүм келет. Бирок алар деле азыр элечектерин чечип коюп, башка кийинип келип отурат азыр деле. Баягы кийимдерин алмаштырып келген партиялардай болуп. Биз дайым бир жүз менен жүрөбүз. Бир позиция менен жүрөбүз. Мен сиздерден суранам, жакыныраак келесиздерби, себеби үнүм бүтүп калган. Бизден мен ушул жерде туруп сүйлөп атканда, ал кишинин машинасы бу жерге туруп алып, музыка ойнотуп койду эле. Акыры анан музыкасын жулуп берип, анан качып кетишкен өздөрү. Кечээ Кара Кулжа районунда болдук. Аны менден эртерээк силер көрүпсүңөр. Маскара да. Бул адам деген бир нерседен сабак албайт экен. Бул дейт, менин айылым, менин жерим дейт. Бул менин элим деп менчиктештирип алгандай, бул эмне, биз ким болуп калдык? Бул алсыздык, бул арсыздык, бул акылсыздык. Бул эгерде күчтүү болсо, алдуу болсо, тескерисинче, мына мен ошол кандидат болуп чыккан азаматтардын баарын чакырып, өзүм кучак жайып тосуп алып, сахна жасап берип, ошол жерден сөз берип атам атаандаштарга. Адам өзүнө өзү күчтүү ишенген болсо, тескерисинче алыстан келген кишиге кучак жайып тосуп, мына сиздерге окшоп нан, май алып барып, бул кыргыздын касиетин көрсөтмөк. Бизден эмне үчүн титиреп ошол каттатпай койду? Силер дейт башка кагаз салгансыңар, силер анан айланып өтүп мындай добуш берген жоксуңар, калган депутат, калган партиялардыкын чыгарып койдук го биз. Аларга сөз жок экен, бизге бар экен сөз. Бирок ушул биздин Ноокенден, Кочкор Атадан, Майлуу суудан, Таш Көмүрдөн, Аксыдан, Өзгөндөн, Кара Суудан, Оштон, Ысык Көлдөн, Нарындан, Таластан келген азаматтар дал ушул сиздер тургандай болуп тизилип, ушул жерде тургандардан 5 эсе көбүрөөк келип, 9дан 9га чейин кыйкырып турду адилеттик деп. Ошол күнкү биздин жеңиш ал партиянын эмес, бул бүтүндөй Кыргызстандын жеңиши болду. Азыр сөздү Канча айым? Канчайым айымдан баштайлы. Канчалык деген менен бир ашуу ар жактан да. Анан кийин Чыныгүл айымга беребиз. Андан кийин жаштардан кечирим сурайбыз дагы. Ага эжекелерден үйрөнсүн булар, келечектери бар, шакет. Анан элдик генералыбызга беребиз дагы, анан мен суроолорго жооп берем. Макулсуздарбы? Ушундай өтсө болобу? Рахмат, келиңиз. Чоң рахмат. Биринчиден, Адахан Кимсанбаевич жана бул биздин партиялаштар, ушу биздин азыр бөлгөн десем башка тура берет, жок, куш келипсиздер. Бул бөлүнгөндүккө жатпаса керек. Саламатсыздарбы, урматтуу апалар, аталар, курдаштар, балдарым, кыздарым. Мен өзүм жөнүндө кичине маалымат бере кетейин. Таш Көмүрдөн талапкер, азыр Адахан Кимсанбаевич тааныштырып кеткендей, мен өзүм мугалиммин. 39 жыл мектепте мугалим болуп иштеп, анын ичинен 18 жыл мектепте директор болуп иштедим. Иштеп аткам, ушул август айынан баштап ушул партияга аттанып, ишимди таштадым. Себеби ташташка туура келет экен. Эмне үчүн таштадым, мен ушундай айтып коеюнчу. Менин 4 балам бар. 4 баламдын экөөсү мигрант Питерде, экөөсү Кыргызстанда. 12 неберем бар. Демек, биздин келечегибизди түптөй турган неберелерибиз, чеберелерибиз. Киртейген карызга батып калгандан кийин, мен директор болуп мектептин креслосунда отурганда мага эмне пайда? Мен ошондон улам ушул жолду тандап чыктым. Айтар элем, бизде аялдардын көйгөй маселесин мен ал жактан жеткирип, аларга дагы жардам берип, ошол нерселерди чечип берем деп, ошол үчүн баратам. Максатым, жогоруда айткандай, мен өзү жашоого келген миссиямды тапкам. Биздин өлкөбүз бүтүн болуш үчүн мен акыркы каным калганга чейин күрөшөм. Ошол нерсе. Ассалому алейкум, урматтуу кочкор аталык туугандар! Мен бул жерге акыркы жолу, эсиңиздерде болсо керек, 2012-жылы баягы бул жерде жакшы бир ишкана бар, дайыма чынчыл иштеп, акыйкаттын жолунда жүргөн «Кыргыз нефть» деп, ошону талашканда жолду тосконуңар да келген элек. Арам менен адалдын, ак менен каранын, бийлик менен абийирдин карама каршы турган күрөшү болуп турган учуру. Мен Жараткан колдоп, буюрса, элибиз колдоп, ошол күнү, 4-октябрь күнү ушул жерде тургандар, айрыкча жалпы кыргыз элибиз, анын ичинде ушул шаардын тургундары өзүңүздөрдүн шайлоого барып, активдүү катышып, жүрөгүңүздөр менен, абийир ар намысыңыздар менен мен бүтүн Кыргызстанды толук кандуу шайлап берет деген терең ишеничтемин. Биздин Майлуу Суу шаарында 15 миңдей шайлоочу бар дейт. Бизде Майлуу Сууда экология боюнча чоң көйгөй бар. Эмне дегенде, уран бар, ошондой эле таза суу маселеси, электроламповый заводдун келечеги караңгы, токтоп калуу коркунучу бар. Майлуу суулук шайлоочуларыңыз бизге да келесизби дейт. Мен Майлуу Сууга канча жолу бардым, айланайындар. Директор жибербей атат, милиция урушуп атат деп келбей качып жүрөсүңүздөр го, туугандар. Барса качасыңар, барбаса кел дейсиңер. Мен Майлуу Сууга канча жолу бардым, айланайындар. Депутат болуп шайлангандарга караганда, министр болуп жүргөндөргө караганда мен көбүрөөк бардым Майлуу Сууга. Мен сурап эле, ушу конституцияны алмаштырса болобу 93-жылкыга? Болот. Биз конституцияны өзгөртүү үчүн баратабыз. Баткен согушунун ардагеринин бүгүн 20 жыл болду дейт. Кыргызстан көргөн балдар Акаевдин берген статусун кайтарып бере аласызбы дейт. Акаев берген статус эмес ал. Мына мугалимдерибиз, агайларыбыз, эжекелерибиз коркуп атпады беле ошондо дагы, Акаев бизге пенсия берип атат деп, айлык берип атат деп? Менин эсимде бар, могул жерде өткөргөнбүз чогулушту. Бир да бир пенсияны, кармачы, бир да бир пенсияны, бир да бир айлыкты эч кайсы президент бербейт. Аны өкмөт, мамлекет, эл берет, элден түшкөн салыктан берет. Кийин айттыңар, Бакиев берип атат, анан Атамбаев берип атат. Кетти го алар, жок, алып атасыңар го. Же алар сандыгын Жээнбековго таштап кеттиби, сен берип тур эме деп? Бир ойлонбойлубу? Эми ушулардан айлык алып аткандан кийин, айланайын эжекелер, силер окуткан балдар кандай болуп чоңоет, билбейм. Элдик бийлик орногон, эл үчүн күйгөн, жери үчүн, өз суусун, өз суу ташын сүйгөн бийлик келет, иншалла. Көзүм калды. Менин 25 жыл сайлаганым бекер өткөн жок, тилекке каршы, тек гана өмүр өтүп кетти. Ушул күндөрдү көрөр бекенбиз деп нечен нечен аксакалдарыбыз, энелерибиз бул дүйнөдөн өтүп кетти. Мен ошондо 30 жашта элем. Келечегиң ушундай болсун, балам деп бата бергендер кетти. Биз ушул туура жолду курабыз деп кадам таштаганда туулган балдарыбыз 25ке чыкты. Бизди көкөлөтүп, башта бир райондон 70 000 добуш алган Мадумаров элем, бир райондон. Себеп, азыр андай азамат аталар, энелер калган жок. Баары колуңду карап калды, эмне бересиң деп. Бирок быйылкы элдин көзү, быйылкы элдин жүзү башка. Ушул күндөрдү көрсөткөн Жаратканга шүгүр. Ошол мезгилдеги жабыр тарткандарга болсо керек. Биз жардам бергиндей бизнесмен болбосок дагы, мына жана Москвадан келген азаматтарыбыз, жигиттерибиз дебедикпи биз? Мына Нурбек менен Мирлан. Ошол Орозо айым деген дагы бир топ азамат, аттары аталбаган азаматтарыбыз бир күндө мага жиберишти видеого тартып. Москвада калган 500 жумушсуз калган кыргыз үй бүлөлөрүнө мына ушулар пакет жасап, тамак аш жасап, мен макул эмесмин, бүтүн Кыргызстан партиясынын атынан таратып жүрдүңөр. 500 үй бүлөгө. Бул жерде калганың эч нерсе эмес. Бул жерде же тууганың, же аке укаң бар. Москвада жумушсуз калып, ооруп, үйүндө калып калгандарга, 500 кишиге, үй бүлөгө, 100 кишиге, үй бүлөгө мына ушулар өздөрүнүн тишинин кирин соруп жүрүп болсо дагы пакет алып барып, ошолорго жардам беришип атты. Биз буларды же теледен берген жокпуз, же башка жактан жарыя кылган жокпуз. Биз кече Бишкекте бир жакшы 3 жашар бир сыйырды союп, колдо багылган сыйырды, 1 кило бир канча эт чыкты. Ошону тең жарымын бөлүп, мынау Манастагы баягы палаткада ооруп аткандарга тең жарымын, бир 70-80 килограммын ал жака жибердик, бир 70 килограммын Бишкектеги балдары таштап кеткен карыялардын үйүнө жеткирип бердик. Бир жерде айттыкпы ушуну? Айткан жокпуз. Мына биздин айылда өпкөнү жасалма түрдө желдендирүүчү аппараттар керек экен. Мына ошолордон дагы биздин бүтүн Кыргызстан партиясынан бирөө алып барып, ошол айылга берди. Мына ал жигиттерден дагы бирөөсү ошол машина бериптир. Мына азыр талапкер болуп бараткан могул жердеги Эмил деген жигит, ал өзүнчө көптөгөн жардамдарды бериптир. Эми биз аны берсек, силер бата берип койгула деп берип аткан жокпуз. Аллах көрүп турганы жетиштүү. Биз андан саясат жасабайбыз. Биз ушуну мен жасап бердим эле, эсиңдеби деп келип кайра таана кылбайбыз. Эртең биз тамак аш менен кантип камсыз болобуз, кыргыз? Эгеменмин деп кыйкырганың менен казактар чек араны жапса, 2 айдан кийин ачарчылык башталаарын түшүнүшүбүз керек. Себеп бизге 1 200 000 тонна буудай керек. А биз жылына болгону 400 000 тонна өндүрүп калдык. Бизге өзүбүздүн керектөөнү камсыз кылыш үчүн туруктуу түрдө бир 7 миллион кой керек. Бизге сүт, жумуртка, тоок керек. Ошолордун баары өзүбүздөн чыгып баштаганда эгеменмин деп желегиңди желбиретсең болот. Бүгүн эмнең эгемен? Бензиниң жок, унуң жок, буудайың жок, этиң жок. Жок дегенде накты дагы Кытайдан алып атпыз, уят. Карагылачы, алма келип атат Аргентинадан, Бразилиядан. Эмне, бизде бак жокпу? Айтор, бул узун сөз, Саякбай Манас айткандай эле айтып бере алам. Тапканыбыз эгиз болсун, телегейибиз тегиз болсун. Тагдырга күйсөк эгер, тандаганың 8 болсун деп атам. Эмнеге? Биз 8-санда экенбиз. Кудай буюрса, наак ортосуну издей бересиңер. 16нын ортосу 8 болот. Жакшы. Жакшылыктарда жолугалы. Ким бата берет? Амин. Ушу Бадыхан балабыздагы, укабыздагы ушу көпчүлүктүн катарында элдердин колдоосу менен биз жогорку бийликке жетип, ойлогон ой максатына жетишке Алла сабапчы болсун. Рахмат. Партияга ийгилик.